Мени лечение кыласыңбы, кылбайсыңбы деп келгенсиз сиз. Ооба. Кылбасаң, мен барып операция кылып салам деп. Өзүм албасам деп келгем, ооба. Бизге келип лечение алган Чынар эжеден бир аз кеп кеңешин уга кетелик. Кандай өзгөрүш болду? Эмне боюнча келдиңиз негизи өзү? Өт боюнча келдим. Кантип келдиңиз? Аябай ооруп келдим, действительно аябай ооруп келдим. Өтүм ушул жактан даже больницага кетип калам го деп ойлоп келгем. Анан жакшы болуп калдым, 2-3 күндө эле жакшы болуп калдым. Азыр уже чыгып кетип атам, абдан жакшы. Жакшы э? Өттү тазалаганда жашыл болуп кеттиби, кандай болуп кетти? Жашыл болуп чыкты. Өттүн коюланганы э, жакшы. Тамак аш кандай кылып атасыз? Тамак аш ичип эле атабыз, жакшы эле ичип атам. Бүт баарын жеп көрдүңүз биз айткандай? Жеп эле. То есть куурдагын дагы, этин дагы? Ооба, баарын эле жедик, бияктан берилген тамактын баарын эле жедик. Жакшы, кудайым шыпаасын берсин, биз ошого себепчи гана болойлук. Ден соолук. Рахмат. Кудайым бизге келгилик кылбасын негизи, жөн эле мындай Чоң рахмат. массаж алып кетейинчи деп эле келиңиз эми. Ооба, ушинтип эле келели, кудай буюрса. Чоң рахмат. Ден соолук, кудайым шыпаасын берсин.